Буйруса выходной күнү, воскресенье күнү Балыкчы шаарында 12 этаждуу ипотекалык үйлөрдүн курулушуна старт беребиз. Мына 2 күн, 3 күндөн кийин буйруса сиздер менен биргеликте ушул жерде 5000 квартира бүгүнкү күндө 1 бөлмөлүү, 2 бөлмөлүү, 3 бөлмөлүү үйлөрдүн курулушу башталат. Азыр дагы бизде мына толук кандуу балдар келишти. Бир убакта аз эле жер, мэрия аз эле жер бөлүп берип койгон экен. Ал жерди биз Араб өнүктүрүү фондунун билесиздер, акча каражат которулган үй куруу боюнча мына ошол жерге ипотекалык үйлөрдүн санын көрсөтүп биз Араб өнүктүрүү фондуна бергенбиз. Алар даярдык көргүнчө мамлекеттик ипотекалык компания жанында деле дагы мынакей мэриянын өзүнүн жери бар экен. Мэриянын жери болгондон кийин жалгыз бир адамдын колуна кетпеш керек. Бул элдин жери болуш керек. Ошон үчүн ошол 5000 үй бүлө Кудайым буйруса эмки жылы күз айларында толугу менен мына ушул Балыкчы шаарына үйгө муктаж болгон биздин жарандарыбыз мына ушул жерге кирет. Мен сиздерге кепилдик менен айталам. Бул уже Кудайым буйруса көрүп атасыздар. Ипотекалык үйлөрдү бардык республика боюнча биздин урматтуу президентибиздин тапшырмасынын негизинде бардык жерлерде тапшырып келип атабыз. Мына буйруса жылдын ушул айдын аягында Каракол шаарында дагы үйлөр тапшырылат, ипотекалык үйлөр. Андан кийин уже Чолпон Атада салынып атат. Мына Балыкчыга элге дагы сөз бергенбиз. Мына ушул воскресенье күнү буйруса бул жердин курулуш иштери башталат.